Ассалам алейкум. Бүгүн мына эртең менен турганда PTI дан башташ керек. Азыр мына жанымда Өмүрбек, кечээ келген, стажировкага жаңы чыгып атат. Анан эртең менен азыр биз тракты от алдырып, чыгаардын алдында PTI кылыш керек. PTI кылганда ушул могу Airlines, бул Emergency Airlines деп коет, Service Airlines, Power Card, буларды мындай утечка воздуха, ошолорду текшериш керек, Air Leaks деп коет. Анан могу chain дерди, binder лерди ордунда турабы, tarp тар бошоп кеткен жокпу, карап, бир сыйра мондай, мисалы, биз буга чейин уже карап чыктык. Мисалы, мондай эмелер болуп калышы мүмкүн: дөңгөлөктүн ортосунда мындай мусор жокпу, airbag тер ордундабы. Негизи эле могу landing gear дин могу ручкасы болот, кечээ мен сага көрсөткөм, э. Мына landing gear могу бир положенияда, анан кайра өзүңө тартсаң, мына көрдүңбү, эки положенияда болот да. Бул муну түшүргөндө, баягы груженный болгондо бир түртүп киргизесиң, мындай кылып туруп бурайсың. Эгер бир тартып туруп өзүңө бурасаң, бул жеңил болот. Груженный болгондо өзүңө тартып аласың, а бош болгондо мына мындай кылсаң, бул түшөт өзү элечи. Мына ордуна келди. Так, эми биздики булар ордунда, бул straps тер деп коет, straps тер ордунда. Дагы дөңгөлөктөрдүн состояниясын, негизи трейлердин состояниясын, анан эң негизгиси ушул жерге келгенде могу ылдый жактагы эчтеке торчащий проводдор жокпу, ошолорду карап коюш керек болду. Ар жак бетин бир карап коелу. В принципе, биз азыр мындай легкий PTI кылып атабыз да. Лампочкаларды күйгүзөм тракка барыпчы, сен ушул жерде туруп артын текшересиң, анан мен колду көтөрөм. Биякта иштеп аткан болсо, окей, мынтип көрсөтүп коесуң, э. Астына өтөм, астыңкы фараларды. Болду, туугандар, ушу менен бүттү.